УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Фейсбук аркылуу кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. «Урматтуу мекендештер, Казакстанда болуп өткөн башаламандыктарга бир жактуу пропаганда аркылуу кыргыз коомчулугун күнөөлөөгө болгон аракетти жокко чыгаруу биздин милдет. Себеби чындыгында Кыргызстандан эч кандай атайын даярдыктагы адамдар коңшу мамлекетке өтүп, башаламандык уюштурууга катышкан эмес. Мүмкүн, кээ бир мекендештерибиз ар түрдүү жагдайларда аралашып калышы ыктымал, бирок эч кандай террорист болушу мүмкүн эмес. Ошондуктан жапайы армандын сөзү, Рузахуновду сүйлөткөндөрдүн баары жасалма, жалган маалыматтар. Дүйнөлүк коомчулук жана биздин боордош казак элибиз билиши керек: кыргыз эли Казакстан мамлекетине тынчтык, бакубаттуулук жана биримдик гана каалайт». Я еще раз говорю, как спецслужбы нашей страны, что ответственно заявляю, что он не могут быть привлечен как террорист.